Адам органдары мыйзамсыз сатуу менен алектенген трансулуттук топ ачыкка чыкты. УКМК тарабынан бул жерде коопсуздукту камсыз кылуу боюнча туруктуу негизде ыкчам издөө иш-чараларынын комплекси жүргүзүлүп келет. Максаттуу иш-аракеттердин натыйжасында адам органдарын өлкөнүн чегинен сырткары сатуу боюнча туруктуу мыйзамсыз канал уюштурган эл аралык кылмыштуу топтун мыйзамсыз аракеттери аныкталды. Козголгон кылмыш ишинин алкагында жаран менен алдын ала макулдашуу боюнча адам органдарын сатуу каналын уюштурган дагы бир жаран аныкталган. Алар чет элдик клиникаларда бөйрөк алмаштыруу үчүн ири суммадагы акчаны 80,000 долларга чейинки төлөөгө даяр бейтаптарды издөөнү жөнгө салган. Андан ары Кыргызстандын аймагында жалдоочулар акчалай сыйлык үчүн донорлорду таап, аларды трансплантациялоо үчүн өздөрүнүн ички органдарын алдоо жолу менен берүүгө азгырышкан. Донорлор медициналык текшерүүдөн өтүүсү керек болгон, бирок организмдин абалына карабастан оң корутунду чыгарылып келген. Мындан сырткары уюштуруучулар коррупциялык жолдор аркылуу операция жасалуучу клиникага тапшыруу үчүн бейтап менен болгон мамилеси тууралуу жасалма документтерди жасашып, Кыргызстандан сырткары чыгып турган. Донорлор бир бөйрөгү үчүн орто эсеп менен 1,000 доллардан 7,000 долларга чейин, жалдоочулар болсо ар бир жиберилген донор үчүн 3,000 долларга чейин алган. Акчаны улуттуу бөлүгү каналдын уюштуруучусуна 70,000 долларга чейин түшүп турган. Алар кезектеги донорду жөнөтүп жаткан учурда Манас аэропортунан кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилди.